dileyin Perverdigar sadırgayam Kuda kuvat versin. Allah şoların ömrümüzün kısın, geleceğini kim kısın, hiç kaçan uğruvasın, şoların kanayda biz dağın yüreğireyik. Çegarağız çekilip gelip kaldı. Şu çegarağda iştegenlerinden ömrümüzün bolsun. İyi bilesimen baktılı olup önü vesip yüreğirsin değil. Өлkө башчылары чек арадагы элине болгон өзгөчө камкордугу, тынч жашоого багытталган чечкиндүү кадамы бүгүн ырааттуу түрдө жыйынтыкталууда. Чек араны бекемдөө иштерине күч түзүмдөрү тартылып, бири-бирин толуктап иш алып барышты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери да күнү түн эмгектенип, мекендин чебин бекемдешти. Элдин коопсуздугу үчүн биримдик менен жасалган аракет өз жемишин берди. Президент Садыр Жапаровдун көрсөтмөсүн ишке ашыруу максатында өзгөчө кырдаалдар министри генерал-лейтенант Болбек Ачкиевдин буйругуна ылайык чек ара айылдарынын коопсуздугун камсыздоо жана элди жаңы үйлөргө көчүрүү иштери башталды. Күн сайын таң эрте ӨКМдин атайын техникалары менен кошо куткаруучулар жол алып, алгачкы көчүрүү иштери Баткен районунун Достук айылынан башталды. Полковник Төлөгөн Айтбаев өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын техникалары менен тартылган өздүк курамды жетектеп, 6 участкада жүргүзүлгөн көчүрүү иштерине тынымсыз жумуш алып барышты. Ал эми жергиликтүү эл ÖКМдин куткаруучуларын жаңы үмүт, жаңы максат менен тосуп алып, кыйын күндөрдө да чогуу болгон куткаруучу уулдарына ыраазы экендигин жашырган жок. Бизге үйлөрдү салып берди өкмөт. Ушу Достук айылында кандай салынган болсо ошондой кылып салып атат. Талапка жооп берерлик. Биз азыр 20-сынан баштап көчүп атабыз. МЧС барып жардам кылып, МЧСтин балдары барып жардам кылып, машиналар менен отундарыбызды ташып чыгарып жардам кылды. Бийликке, МЧСке ыраазычылык айтабыз. Эми өкмөт техникаларды коюп, МЧСтер 4 күндөн бери бизди жаңы Достук айылга көчүрүп жатат. Немелер жүктөрүбүздү алып келип, жаңы үйлөргө жайгаштырып, ушул жерде жашап турабыз. Ошол өкмөткө дагы, МЧСтин адамдарга дагы чоң рахмат. Биз 3-4 күндөн бери бүгүн акыркы жүгүздү алып келип бүттүк. МЧСтин унааларына жардамчы балдарга рахмат. Үйүбүз жакшы, мамлекетке рахмат. Мына көчүп келип курсам болуп турабыз. Оор күндөр артта калды. Өлкө башчысынын колдоосу менен каркырадай тизилген заманбап жаңы шарттагы үйлөр салынып, элдин ынтымагын, үмүтүн жана келечекке болгон ишенимин символу катары Достук айылы курулду. Жаңы достук, жаңы өмүрдүн, жаңы үмүттүн, жаңы тарыхтын башаты. Бул айылда эми бал бешиктен чыккан үмүт да жаңы дем менен жашайт. Ар бир кыргыз ушул бешиктен ата журт уулун айланат. Ушул бешиктен эл, ушул бешиктен мекен башталат. Мекенине чеп болгон, келечек муунду түптөгөн жаңы достук, жаңы жашоонун, жаңы келечектин ордосу болсун. Куткаруучулардын изи калган бул жер тынчтыктын, беримдиктин ордосуна айланды.